Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун негизги ишмердүүлүгү — бул жардамга муктаж болгон мекендештерге кол сунуу. Ден соолугунан жабыркап, чет жерден операция кылдыруу керек болгон жарандарга басым жасайбыз. Ал эми кайрымдуу элден каражат чогултууга көмөктөшүп, операцияга жөн гана жиберип койбостон, алар менен ар дайым байланышта болобуз. Башталган ишти аягына чыгарып, сакайып келгенге чейин чогуу бирге болобуз. Бул ирет Инже жергесинен төрт мекендеш жакшырып келди. Алардын үчөө боорун алмаштырса, бир жаш бала сакайып келди. Мекенге аман эсен кайтып келген жарандардын кубанычында чек жок. Алар ар бир жардам берген жаранга рахматтарын айтышууда. Кандайсыздар? Кандай келип алдыңыз? Рахмат. Байке жокпу, келдиби? Фонддун атынан кандай келип алдыңыздар? Жакшыбы? Аман эсен келип алсаңыздар болду. Саламатсызбы? Кандайсыз? Кандай келип алдыңыздар? Фонддун атынан. Рахмат. Аман эсен келип алдыңызбы? Рахмат. Рахмат, ассалому алейкум. Биз ушул Индияга барып, ушу Азамат Байматтын кайрымдуу бол фондунун атынан барып, ушу операция болуп, кудай кааласа, 2 айда кайта келдик. Ошол жол кайрымдуу фондуна рахмат. Ошонун жалпы жамаатына, Индиядан актарларга, ошол жерде кызмат кылган кыргыз балдарынын баардык жалпы жамаатына чоң терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Үй бүлөбүздүн атынан жана бала чакаларыбыздын атынан ошо биз ыраазыбыз. Жакшы болдук. 2 айда пересадка печени операция болуп, сакайып, сак саламат Кыргызстанга кайта келдик. Кыргыз элим, рахмат сиздерге бизди колдогон үчүн, ушунча жардам берип, кайдыгер кылбай. Баарыңарга рахмат бизге жардам бергениңер үчүн. Эмне дейм, Алла ыраазы болсун. Коомго, бир туугандарга, кайын журтка, Италияда, миграцияда жүргөндөр, Россияда жүргөндөргө, кыргыздын элинин баарына тең рахмат сиздерге. Эң таазим берем, рахмат. Аллага шүгүр, мына биз Индия жергесине барып, боор боюнча пересадка болуп келдик. Ушу кайрымдуулук фондуна, кыргыз элиме, эли журтума, талаада мигрант болуп жүргөн боордошторубузга баарыңарга терең ыраазычылык билдиребиз. Эч ким оорубасын, Алла Таала ооругандарга баарына шыпа берсин. Бизге жардам берген баардык эр азаматтарга, эли журтубузга чоң чоң рахмат айтабыз. Бизден кайтпаса, Алладан кайтсын. Алла ыраазы болсун сиздерде. Дайым ишиңиздерде ийгилик коштоп, эки дүйнө бактылуулукту каалайм баарыңыздарга. Ассаламу алейкум, жалпы жаамат, муун мусулман бир туугандарым жана мекендештер. Биринчиден, Алла Таалага шүгүрлөр болсун. Экинчиден, силерге чоң рахмат. Дуба кылып жана улуу заманга жардам кол сунгандарыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Бизден кайтпаса, Алладан кайтсын. Биз ушу через кайрымдуу бол фондунун жааматы жетекчиси Азамат Байматов менен сүйлөшүп, Индияга, Индия өлкөсүнө бардык. Улуубуздун мойнундагы трахеостомасын. Бирок биринчи этабы эле бүттү. Кудай кааласа, экинчи этабына 3 айдан кийин барабыз. Ал жакта врачтар жакшы экен, өнүккөн экен медицина жагынан. Ошондой эле биз өзүбүздүн мекенде дагы ушундай өнүгүүсүнү каалап кетем. И кайрымдуу бол жааматына баарына Алла ыраазы болсун. Бүткүл жакындарыбызга жана момун мусулман туугандарыбыздан Алла ыраазы болсун. Баарыңыздарга рахмат чоң.